Биринчи байлык ден соолук. Ошол ден соолуктун камын көрүп, бирок тез жардам чакырган убакта өз убагында келбейт деген нааразы сөздөр тез жардам кызматында регине көп айтылат. Учурда Бишкектеги тез жардам кызматында 38 бригада иштейт, бирок шаар тургундарын тейлөө үчүн 38 эмес 86 бригада да жетишсиз дейт тез жардам станциясынын башкы дарыгери. Бишкекте 48 жаңы конуш бар. Ал эми калктын саны 1,245,000 түзөт. Бир бригада 10,000 кишини тейлөөгө ылайыкталгандыктан жалпы 124 бригада иштеши керек. Тез жардам кызматында иштеген кызматкерлердин айлыгы 4-5,000 сом болгондуктан 6 жыл медициналык билим алгандар бул жумушка иштегиси келбейт. Учурда бул кызматта 64 жумушчу орун бар. Тез жардам кызматында иштеген 17 дарыгер жардам сурап чакыргандардын орток могуна кабылышкан. Ошондон улам анын төртөөү өз каалоосу менен жумуштан кетип калышты дейт башкы дарыгер. Көпчүлүк учурда тез жардам кызматы жол тыгын болгондуктан кечигет. Жаңы конуштардагы көчөлөрдүн туура эмес аталыштарынан улам медициналык жардам сурап кайрылгандарды табуу өтө кыйын. Аяна Мелисова, Азамат Жумадилов, Next TV күндүн темасы үчүн.